Ассалам алейкум, туугандар! Бүгүн 21-май, Алтайский крайдан сиздерге видео тартып атам. Биздин Кызыл Кыядан Эркин ака деген киши көчүп келди, толугу менен семейный болуп үйүнө көчүп келди. Мына үйү, буга чейин видеого чыккан. Мына ушу портер менен, полный жүгү менен келиптир. Мына Кыргызстан номери менен карасаңыздар, үйгө көчүп келди. Уже тазалап, ой, бир күн, кечээ келген, бир күндө баягы таптаза кылып, баягы жерлерин, могу жерлерин уборка кылып, карасаңыздар, кандай керемет жерге көчүп келди бул киши. Кызыл Кыялык. Тааныгандар лайк басыңыздар, комментария жазыңыздар, үйү менен куттуктап койгула Эркин аканы. Огороду 1 гектар жери бар, документ боюнча 70-60 сотик болуш керек. Малкана. Эртең документтерини башташат, анан буюрса эртеден кийин малга барабыз, мал алабыз буларга. Үйлөрү мына. Азыр, бисмилляхи рахмани рахим, үйгө киребиз. Үйлөрдө бар жогу бар. Мына карасаңыздар, кечээ келишкен булар, кечээ келип, мына жеңем посуда жууп. Бул Эркин аканын кызы. Мына үйлөрү, карасаңыздар, кандай керемет, кандай сонун, 100 жыл адам жашагандай. Баягы кыргызча жууркандар, төшөктөр, балыштар. Мына Эркин ака мени күтүп алып, азыр чакырып, үйдө бир аз кичинекей маселеси бар экен, ошону чогуундоп. Эркин ака, элге бир салам айтып, эми жетип келиптир эсен аман 2 күн жолдо жүрүп, портер менен жеңем, кызы. Мына Кыргызстан кылып эле жашап атабыз мына, Кудайга шүгүр. Эми баштадык, мына Данияр укам эртең мал сал алып берсе, дыйканчылыкты го баштап алдык. Эми мал чарбаны баштасак, келгиле ушул жерден, Кудайга шүгүр, барака табасыңар. Жер катта, канчалаган гектар жерлер жатат. Ана. Өздөштүрсөңөр, өзүңөр. Карасаңыздар, үйлөрүнө уже обстановкалар, молодец. Эркин эке портерди ичиге батканча салыптыр керектүү буюмдарын, молодец. Толугу менен эле көчүп келиптир Эркин экем, молодец. Анан азыр мени коноктоп, эми бир аз чай ичип кой деп атат. Себеп мен ошол үйүндө эшиги ачылбай калып, кечээ күнү Элик. эшиктерини оңдоп, ремонт кылып, азыр чыктым. Карасаңыздар, үйдү 100 жыл кыргыз жашагандай эле турат. Мына үй күтүп өзүн, ошолор баарын өзү алып келди бирок Кыргызстандан, молодец. Жегем эми эпчил экен, шар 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 бар жокту. 1 күндө алып. Ким тааныгандар болсо, Эркин экеге салам айтып, куттуктап жазып койгула комментарийден, достор. Мына эми ар бир адамды барып тарта албайт экенмин, себеп ар ким, кыргыздар ар кандай экен. Кимдир айтат: «Жок, мен тартпай эле кой, жөн эле жашайын», — деп. Эми Эркин эке биринчи болуп: «Мен тартып кое бер», — деди, мен тартып койдум. Мына эч нерсе, «Мен эч кимден жашынбайм», — дейт, «Мен ачык айкын эркин жашаган адаммын», — дейт. Атымам Эркин. Аты дагы Эркин. Ана көрдүңүздөрбү? Тааныгандар, Кызыл Кыялык болот. Кызыл Кыядан кайсы жерден точный, Кызыл Кыянын кайсы жери? Кызыл Кыя шаардан. Кызыл Кыянын шаарынан экен бул кишини. Болсом көбү тааныгандар салам айткыла. Саламатта болуңуздар, келе бергиле буюрса.